Арузат апакем, Арузат апакем, арубак апа, сиз жыргалымсыз. Саламатсыңарбы, 10В класстын окуучулары! Анда эмесе онлайн сабагыбызды баштайбыз. 20-май, энелердин майрамы, тарбиялык ачык саат. Сабактын темасы: «Эне, сага кандай мактоо жарашат? Эне, сенден ким сыймыкты талашат?» деген темада. Сабактын максаты: энелерди сыйлоо, даңктоо, эне үйдүн куту, эне үйдүн жарыгы экенин аңдап билүүбүз зарыл. Балдар, бейиш эненин таман алдында дегендей, сөз эненин үй бүлөдөгү жана коомдогу өзгөчө орду бар. Булар энелер экенин билебиз. Баарыбызга өмүр тартуулап, чоң түйшүктү мойнуна артып, чоң жоопкерчилик менен бала тарбиялап, үзүлгөндү улап, улуулукту, сулуулукту даңазалап, үйдүн куту, түндүктүн түркүгү болуп келе жаткан бул аял заты. Айга, күнгө, жылдызга, мындан да чоң нерсеге тең келет. Бар болгула, айымдар, силердин сүйүүңөр, мээримиңер түгөнбөсүн. Кыргыз байыртадан аял энени ыйык көргөн, сүймөнчүлүк менен Умай эне атаган, жерди урматтап, жер эне, өз тилин эне тил деген. Эне тилейт күндүн нуру тоңбосо, эне тилейт күндүн нуру соолбосо. Мен да тыйпыл, күн да тыйпыл болмокчу, эгер кокус эне заты болбосо. Дүйнөгө келген ар бир инсанды коргош үчүн бир периште жиберет. Анын аты эне деп аталат. Аллах Таала энелерибизди өзү Төрөлгөндөн бул кезге эненин сөзү эсимде. Мен аны кантип унутам иш бүтүрөр кезимде? Ырааты ошол өмүрдүн, коркпой жоодон эл баксаң, көрөсүң сыйын элиңдин, эл үчүн акыл ой тапсаң. Эне асыл жар, эне асыл апа, эне үйдүн куту, эне үйдүн жарыгы, эне аска тоо, эне жароокер, эне тамак аштын чебери, эне уз, эне мейирман. Биз энени асыл жар деп атабыз. Аял жакшы, эр жакшы, убазир жакшы, хан жакшы дегендей, Манасты дагы Манас кылган Каникей, Курманжан датканы айтсак, Алымбек даткага көмөктөш болгон айымдарыбыздын бири. Энем, элим, кыргызым, эркин чолпон жылдызым, жигит болду каралдың, тулку бою бар алтын. Кагылайын, энеке, чымчыгым булбул болсо деп, жаркырап сулуу жаз келсе, тандап гүлгө консо деп ойлогонсуң бир кезде. Билдим анык, энеке, бир өзүңдө береке, чеченге кызыл тил бердиң, булбулга мукам үн бердиң. Чачыла чачтың жолума, туу карматтың колума, томогомду шыпырып, үйрөттүң көккө учуруп. Жүрөк бердиң, энеке, коркпой зоого чыксын деп, канат бердиң чалгындуу, айга, асманга учсун деп. Кымбат, билесиңби, эне экен. Уйкусуз түн ичинде ал дейлеген түгөнгүс алтын кенин берсең дагы, билбеймин, бир чачына тең бекен. Ал адам арубак да сен деген, сага берип өзү байкуш жибеген, өзгөрбөгөн, эч өзүмчүл болбогон. Бейишиңдин себеби да эне экен. Энесиз пенде жерге келбеген, адам болбойт эне сүтүн эмбеген. Энеңе мээрим төгүп сүйбөсөң, билесиңби, айырмаң жок эмнеден. Апай. Жаныма боо сен өзүң, аябастан мага мээрим төгөсүң. Кокус менин күчөп кетсе жөтөлүм, кайгы муңдун тереңине түшөсүң. Апа, апа, жаным апо, сен өзүң мени мынча ээри жасап өбөсүң. Өңүң тургай, түшүңдө да айтасың, аман жүргүн, ишиң алга жөнөсүн. Жашоодо баасын жеткис барым, апам. Далайлар жүрөгүмдү оорутса да, датыма даба болгон даарым, апам. Жаркырап нурун чачып турган апам, чачылсам кубат берип курган апам. Турмушта канча ирет куласам да, тургузуп жардам колун сунган апам. Апа, апа, апакебай, аарыбас сабырыңыз канча экен ай. Ардактап бизди өстүргөн күндөрүңдүн жемиши бир өзүңө кайтса экен ай. Жашообуздун эң сулуусу, кымбаты, апаларсыз кайда аалам сымбаты? Жамгыр сымал жерди жууп шыбырап, жаз кыялы аял заттын сырдашы. Урматтуу апалар, мугалим эжелер, баардыгыңыздарды бүгүнкү 20-май майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн Барктаганым чынарымсыз, апа. Билемин, сиз мага тилейсиз бир гана ачык асман, бакыт өмүр гана. Кам көрүп сиз мага каралдың, жан апа. Кашымда болуңуз, жаным апа. Апа, ааламга сиз менен мактанамын, апа. Мен сизди Меккеге алып барамын, апа. Сиз барда көрктөнөт ар тарабым.